Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн кыргыз тилин үйрөнөбүз. Кана, дептериңерди алып жаза баштайсыңар. Кайсы сөз туура? Маданият, маданият, маданият. Кана, дептерибизге жазабыз: маданият, маданият, маданият. Жазып өттүкпү? Анда туура жоопту көрсөтүп коеюн: маданият. Экинчи сөзүбүз: экология, экология, экология. Кана, экология, экология, экология. Жазабыз. Туура жооп — экология. Басмайыл, безмайыл, басмайыл. Басмайыл, базмайыл, басмайыл. Ойлондукпу? Туура жооп — басмайыл. Снаряд, снаряд, снаряд. Кана, снаряд, снаряд, снаряд. Туура жооп снаряд экен. Көрдүңөрбү, балдар? Сөзсүз, сөзсүз, сөзсүз. Сөзсүз, сөзсүз, сөзсүз. Кана, кимиси туура? Туура жооп сөзсүз болот экен, балдар. Кеменгер, кеменгер, кеменкер, кеменгир. Кана, кеменгер, кеменкер, кеменгир. Туура жооп кеменгер. Акцент, акцент, акцент. Акцент, акцент, акцент. Кана, туура жооп акцент. Туяк, туяк, туяк. Туяк, туяк, туак. Кана, кимиси туура? Туяк туура, төрт тамга кетет. Клуб, клуб, клуб. Клуб, клуб, клуб. Туура жооп клуб. Араб, араб, араб. Араб, араб, араб. Туура жооп араб. Азаматсыңар, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз, туура жазууга үйрөнөбүз, балдар. Мына, силер менен 10 сөздү үйрөттүм мен. Анда саламатта калгыла, менин номериме чалгыла. Сиздер менен Максут эжеке болду. Кана, ушул сөздөрдү баарын эстеп, дептерибизге жазып коебуз. Анда көрүшкөнчө, кийинки сабакта жолугушканча, мен силерди күтөм.